Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, туугандар! Сатууга мына ушул бээ чыгат экен. Бир бой десеңер бой, туугандар, чоң десеңер чоң, сулуулук, сын сыпаты келишкен бир өтө сонун бээ бар экен. Бастырыңчы, айланып тегерет. Азыр Жанарбек экеде маалыматтарын алып берем, туугандар. Бээнин узундуктары аябай узун экен. Токтотуңчу, Жанарбек эке, бир бээни токтотуп көрсөтөйлү. Жанарбек эке, бээнин жашы канчада? Жашы 5 жаш бул. 5 жашар бээ, э? Канчонун тууган? Бирди тууган. Бирди. Кысырбы, боозбу? Азыр кысыр. Кысыр, э? Сиз айгыр койбодуңузбу, айгыр секиртпедиңизби? Мына жакында коебуз. Айгыр коюлбады, э? Мынакей, серилерин карагыла, өтө сонун экен. Узундугун карагыла, өтө узун бээ экен, туугандар. Ден соолуктары жакшыбы бээнин? Ден соолук баардыгы ичи, төрт казык суу. Буттарында айыптары жок, э? Эч кандай. Туягы кичине сынып калыптыр, э, чет жагы. Мынакей, туугандар, буттары таза экен. Бээнин чоңдугу чоң экен, туугандар, узундугу да аябай узун экен. Жанарбек эке, бунун баасы канча болот бээнин? Менин баасы 5,5. 5,5 миң доллар, э? Эгер жакшы аттарыңыз Доставка бар. Кеми болот, доставкалар болот, э? Жакшы аттарыңыз барбы, эгер коюп бер дегендерге? Бар. Жа Европа. Европалар бар. Европаларыңызга коюп бериң. Эгер коюп бер дегендер болсо, туугандар, айгыр, жакшы айгыры жоктор болсо, Жанарбек экенин өзүнүн европалары бар, туугандар. Ошо европасына койдуруп алсаңар да болот, жакшы кулун болот. Баалар айтылды, туугандар, доставкалар буюрса болот экен. Жакса, байланышка чыга бергиле, туугандар. Элдер анан арашандар кайтарган кетти. Болду, алып кире бериң.